Салам, достор, менин атым Сыймык. Сиздерге мен «Кыштакта бир күн» аталышындагы аудио подкастымды угууну сунуштайм. Бул долбоор аркылуу сиздер Кыргызстандын түрдүү аймактарындагы кызыктуу айылдар, ал жердин диалектикалык өзгөчөлүктөрү менен тааныша аласыздар. Эң өзгөчөлүгү, мен ар бир барган айылда бир кыз менен таанышам, анан ошол бийкеч мага айылды тааныштырууда жардам берет. Биздин подкаст сиздер үчүн ыңгайлуу жана кызыктуу болушуна ишенем, анткени биз диалектикалык сөздөрдү толугу менен түшүндүрүп беребиз. Маалымат иретинде айтайын, биздин бул долбоорду сиз өзүңүзгө ыңгайлуу болгон баардык форматта көрүп, окуй аласыз. Ал үчүн биз ТВ жана сайттагы версиясын дагы даярдаганбыз. Аларды сиз биздин ТВ YouTube каналынан жана ынтымак.kg сайтынан «Кыштакта бир күн» деп издесеңиз, табасыз. Негизи айылда үйдү бекитишпейт, муну бир нече жолу көрдүк буга чейин. Айназик, салам, кандай ден соолук, окууларың жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Жакшы. Сага байланышкан жигит Сыймык мен, «Кыштакта бир күн» программасы. Сен өзүң буга чейин программаны көргөнсүң. Азыр үйдөгү ата энеңен уруксат алып, анан үй жумуштарына киришсек болот. Кандайсыз, жакшысызбы? «Кыштакта бир күн» деген программа, айылдардын бир күндүк жашоосун чагылдырып жүрөбүз. Анан бүгүн Жаңы-Арыктан сиздин кызыңыз Айназик бүгүн бизге жардам берсин, уруксат бересизби? Майли, кызыма уруксат берем, майли, силерге жардамчы болуп иштей берсин. Рахмат. Майли. Айназик, эмнеден баштайбыз эртең менен? Азыр кыш болгондуктан айылда анча иш жок, көбүнчө үйдө болобуз, мал карап баштайлы. Демек, мал карайбыз. Айылдын бир күндүк жашоосу эртең менен туруп мал кароодон башталат. Жүрүңүз. Эмне кылабыз ошондо азыр биринчи? Малдарга чөп салабыз. Малдарга чөп салабыз. Эми жарык болду. Малдарды күн сайын өзүң карап турасыңбы? Жок, бизде эркек балдар карайт. Эркек балдар карайт, бирок бүгүн бизге көрсөтүп бериш үчүн биз карайбыз. Чөп салайлы. Азыр тамакка чыгып, чөп түшүрөбүз. Бул жактанбы? Ооба. Сынып кетпейби бул? Ушул пресстен түшүрөйүнбү? Мынаны алыш керек экен, башкасы түшпөйт экен. Эмне кылайын, таштай берейинби? Сыртка кое алайлы. Сыртка коебуз. Эми муну чыгарып, бул чөптү каяктан, өзүңөрдүн жериңерден даярдайсыңар? Жерлерибиз бар. Канчадан алып салабыз? Азыр. Ушунчадан алып. Жүрүңүз. Муну катар салып кете беребизби? Күнүнө канча жолу чөп берип, суу бересиң? Эртең менен чөп берилет. Андан кийин сугарабыз обедте. Түштө сугарылат. Эртең менен туруп биринчи салат. Ооба. Демек, биз кеч калып калдыңыздар. Уйсаган жерине жетишпей калдык. Дагы чөп бир аз жетпей калды. Ооба, дагы салабыз. Бүгүн уйлар түшүнбөй атат, чөптү чачып чачып эле салып атабыз. Айназик, айтсаң, Жаңы-Арыктын таңы эмне менен атып, эмне менен батат? Эртең менен турганда бизде көбүнчө эле ушул өзүңүз көргөндөй мал карайбыз. Мал карап, малдарга чөп салышат аталарыбыз. Андан кийин биз үйдө үй жумуштары, үйдөгүлөргө жардам берип, үйдөгү иштерибизди кылабыз. Андан кийин биз азыркы учурда мектепте окуп атабыз. Эртең менен сабакка кетебиз, обедте келебиз. Андан кийин кечинде ошол эле үйдөгү иштер болот азырынча. Анан кечинде дагы малдарга чөп берилет, жем берилет, болот. Ошо менен? Бир күндүбүз кышында эми азыр ошондой да, жайында болсо мындай талаага чыгып, дыйканчылык менен алектенишет, башка жака барып иштеп келишет. Ошондо айыл турмушу эмне менен тиричилик кылышат? Жогоруда айтып өткөндөй эле дыйканчылык менен алектенишет көбү. Андан кийин, эмне эгишет? Дарбыз эгишет, мака эгишет, бадырың эгишет, дагы көп немелерди эгишет, буудай, арпа эгилет. Анан эшин алыбызга дагы кичинекей мындай неме кылышат, огород кылышат. Ал жерге помидор, бадырың, болгарский, баклажан эгилет. Айылда миграциянын деңгээли канчалык? Жумуш орду бар дагы, анан канчасы сыртка иштегене кетишет? Россияга барып иштеп келишет, башка жактарга дагы чыгып иштеп келишет. Бизди көбүрөөк жаштар көрүшөт. Жаштар үчүн кандай шарттар түзүлгөн айылда? Эмнелер бар? Мисалы, кышында эс алууга эмне бар, жайында эс алууга эмнелер бар? Бизде мындай эс алуучу жерлер жок. Айыл болгон үчүн анча эс ала турган жерлер жок. Мындай шаарга барып ойноп келишет көбүнчө эле. Ал эми кышында өзүбүздүн дөңүбүзгө чыгып эле мындай сыйгалак тебишет. Сыйгалак тебишет. Бассейн, спорт зал, башка эч нерсе жок? Спорт зал бар мектебибизде. Бирок ал мектептики? Мектептики. Азыр биз эртең менен туруп уйларга чөп бердик, ошо менен бирге бир канча суроолорду бердим. Дагы суроолорум бар, бирок аны жумуш процесси менен чогуу кылбасак, жетишпей калабыз. Азыр эмне кылабыз? Азыр эртең менен бизде кышында печкага от жагабыз. Отунду каяктан алып келесиңер? Негизи бул дарактарды каяктан? Мындай эгебиз, эгип өстүрүшөт, отургузушат. Анан кийин чоңоюп эме болгондо, баягы дарактар куурап калат го, ошодон эме кылабыз, отун кылабыз. Кайсы дарактар эгилет? Теректер, дарактар. Терек. Айылыбызда алма бар, алма эгилет, отургузулат дегеним. Жакшы, анан минтип кышка даярдайбыз. Уже бул жарылган. Жарылган ичеги, э? Ичеги. Тутандырык деп дагы Тутандырык деп айтышат. айтышат экен. Ал үчүн майда кылыш керек. Мени кызыктырган суроо: айылда жумуштар кыздардыкы анан балдардыкы болуп бөлүнөбү? Ооба, кыздар, кыз болгон үчүн мындай жеңилирээк иштерди кылабыз көбүнчө биз. Эркек балдардын иши ушул отун жарат, эшиктеги иштердин көбүн эркек балдар кылат бизде. Кыздар болсо үй ишин кылышат, тамак кылышат, башка. Мындай башка аймактан өзгөчө тамактарыңар же ушундай барбы? Бизгидей эле. Кыздарга мындай чектөөлөр жана кызга кырк үйдөн тыюу дейт го, ошолор айылда, силердин айылыңарда канчалык өнүккөн? Жакшы өнүккөн. Кыздарга көбүрөөк чектөөлөр болот, мындай көчөгө көп чыгарбай, мындай үйдөгү иштерди үйрөтүшүп, мындай көчөгө чыгарбайт да анча. Чыгабыз эми мындай чеги менен да. Бирок азыр сен мен менен чогуу жүрөсүң, өтө деле кооптуу эмес. Антип чектей беришпейт. Уруксат. Азыр Айназик, азыр бизге айылдын тарыхын билген бир инсан керек. Ооба, бар. Барбы? Бар. Анда мына жерден чыккандан кийин сурап келели. Ошо суроолорду бергенче барып келели, э? Ооба. Азыр бул жетиштүү эле болуп калдыбы? Болот. Бул менен, ичеге менен от оңой күйөт. Ооба. Менин атым Айдарали Болуш. Бул жерге ушу көп жылдан бери, ушул жер почти ачылгандан бери ушул жерде жашайбыз. Ал убакта биз жаш болчубуз, азыр мына 60тан ашып пенсия курактагы кишибиз, азыр мечитке каттап аксакалдар менен ары бери басып жүргөн кишибиз. Жакшы, ошо атайын айылдардын тарыхын изилдеп жүрөбүз. Эмне себептен бул жаңы арык болуп калды, анан качандан баштап түзүлдү айыл? Эми муну айтсак, ушу 79-80-жылдары Алай районунда Ибрагим Умаров деген исполком иштеген экен. Ошол киши кыйын киши болгон экен. Эми биздин Жаңылай айыл өкмөтүндө, айылында, Жаңылай немесинде, базада 12 000 мал багылган экен. Ошол малдарга той жетиштирүү база керек болгон да. Ошон үчүн бул жерди жаңы Кара Суу районунан алган экен. Аяк биягы бир 700-800 миң гектардай жер алып иштетип, жолдун аягынан биягынан кылып, анан Алайдан көчүрмө кылып, жаңы тургундарды алып келип жашаткан экен ушул жерге. Ошондо биринчи алып келгенде вагондордо жашаган көпчүлүгү. Үй жок болгон, бери поле болгон, мал жайыт болгон жер болчу да. Анан эми кудай неме кылып, ошо Алайдан көчкүн жаштарды алып келген экенбиз, көпчүлүгү жаштар келген баары эле. Азыр кудайга ошол келген маалдагы жаштар, биз мына аксакал болуп калып атпайбызбы. Ушул жерде азыр бир 350, 350 неме тургун неме бар. Түтүн бар почти. Анан эми жаштар бүт азыр үйлөнүп, жайланып, бала чакалуу болуп, өзү менен өзү болуп калды. Биз ушул жерге келгендеги жаштар үйлөнүп, жайланып калды. Турмуш жакшы, элдин жашоосу жакшы. Биздин эми основной Алай район болгон менен ар жерден келип жашагандар көп бул жерде. Бирок ынтымакчылыкта жакшы жашооду өткөрүп атабыз, кудайга шүгүр, баардык нерсебиз бар. Демек, бул айыл түптөлгөндө эле биринчи сиздер келгенсиздер? Ооба, бизден мурда аксакалдар келген. Мен эми кийинирээк келдим, бирок ушу баарын билем да, билем да. Кандай кыйынчылыктар болду бул жерде, эмне өзгөрдү андан бери? Эми ал убактагы биринчи келген маалдарда аябай жакшы болду, себеби жаңы уюшулган база экен. Ошо базага баардык нерсени жаңы берип, бул жерге адамдарды көчүрүп келиш үчүн условияны аябай жакшы түзгөн. Биз, мисалы, мен ошол келген маалдарда бригадир болуп иштейт элем. Үйдөн тамактаныш деген болгон эмес бизде. Столовой, өзүбүздө столовой болот эле, түнү күнү тамак бар эле. Ошол жерден тамактанып, караңгыда келебиз, кайра караңгыда кетчүбүз жумушка. Ушундай иштедик элек. Той жетиштирип берчүбүз. Бул жерде көбүнчө силос кылат болчубуз малдарга, маке эгебиз, чөп жыйнайбыз, той жыйнайт элек да. Короче, ушундай кылып иш кылганбыз. Азыр жашоо кантип өзгөрдү андан бери? Ошол убакта жалаң мал чарбачылыгы болгон. Ооба. Азыр жашоо кандай, эмне менен? Ал убакта деле бар болгон, мал чарбачылыгына иштегендер болгон, бирок дыйканчылык основной, бул жерде дыйканчылык болгон да. Анан мына үстү жакында лотогубуз бар, насостон, тээ жактан насос менен суу тарттырып берген. Ошол убактан суу чыгарып берген бизге. Сууну бекер, баардык нерсе, свет бекер болгон бизде ошол убактарда. Эми жаңы, азыр эми кичине неме болуп кетти эле, кайра бутта туруп калды, кудайга шүгүр. Насосторду баарын бюджетке өткөрүп берди. Мына өкмөттүн жардамы менен, өкмөттөр аяк бияктан келген жетекчилиги жазып, агылып болуп жүрүп өткөрүп алдык. Мурдагы салыштырмалуу жашоо жакшы. Көп жерге, мисалы, ушул жерде мен азыр ар жакта, бул жак Жаңы Арыкта, Таш Арыктагы айылдагы дос жарлар, барсак, аксакалдар, биз курактуулар таң калат: «Эй, силер алайлыктар кечээ эле келген айылсыңар, баардык шартыңар бар», — деп калат да. Бизде, мисалы, көрүп атасыңар, мектебибиз бар, мечитибиз бар, ФАП бар, спорт залдар бүттү, баардык нерсе бар. Мына жаштарга уюштурулган нерсе баардыгы бар. Бул нерсе мына Кара Суу коңшу эле, Таш Арыкта жок, Жаңы Арыкта болушу мүмкүн. Неге Жаңы Арык деп коюлганын билбейсизби? Жаңы Арык деп коюлган себеби, ана биздин өкмөттүн центри ар жак Жаңы Алайда да. Алай районунун анклавында жашаган кишибиз да биз бул жердечи. Анан эми Жаңы Алай деп аяктайлы калам, бияк каяк? Жаңы Арыктагы Жаңы Арык биздин жона, биздин баягы филиал болгон Жаңы Арык, Жаңы Арык болуп, ошол Жаңы Арык болуп калып калды. Демек, анын аталышы жөн эле Жаңы Алайга окшош. Жаңы Алайга окшоштур. Биз эми көбүнчө Таш Коргон деп айтылат. Кийин ана таш, ана жолдогу таштарды ошо өзүбүз трактор менен ташып, урушуна урганбыз ошону. Кыштын күндөрү дыйкандарга бүт ургузат болчу жетекчилер ошол маалдарда. Дубалдар жүзү ошону Таш Коргон деп, Таш Коргон болуп калган да, ташты көрүп эле. А так Жаңы Арык болуп айтылып келе атат. Бирок неме, документальный Жаңы Арык болуп калыптыр да азыр. Ошо боюнча жүрөбүз. Азыр эми тиричилик эмне менен эми азыр? Азыр тиричилигибиз эми малдан, көбүнчө эле мал багып атышат, дыйканчылык кылып атышат. Дарбызды катуу эгет бизде. Дарбыз. Дарбыз, дыйканчылыктар, бизде дыйканчылык катуу. Буга чейин мына насостор иштебей калды эле ошол убактарда көп жыл, бир 10 жылдан ашыгыраак насос иштебей турду. Эл баягы мунун акчасы бюджетке өтмөйүнчө эл көтөрө албай калды да, оор болуп калып туруп калды. Анан бюджетке өткөрүп алгандан бери, мына 2 жылдан бери, кудай кааласа, дарбыз катырып атат балдар. Бизде дарбыз, эң жакшы дарбыз бизде чыгат. Жаңы Арыктан чыгат. Жаңы Арыктан чыгат. Алайдын Жаңы Арыгы. Алайдын Жаңы Арыгы. Биз эми ал алайлык болуп калган үчүн алай деп айтылат да. Мына жака барсаң да, бияка барсаң да, биз алайлыктар дешет да. Андай алайдын дарбыздары укмуш жакшы. Быйыл дарбыздан 400-500 миңге чейин прибыль алышты. Жакшы. Иштеген дыйкандар. Дарбыздан башка эмнелер келет? Дарбыздан башка баардык нерсе пышат бизде. Баардык нерсе. Баардык нерсе пышат. Эмне кылсаң, ошонун баарын аласың, түшүмүн аласың, кудай кааласа. Кайсы башка улуттар жок болсо керек эми? Бизде башка улут жок. Бизде көбүнчө эле кыргыздар. Уруучу? Уру ар кошкон уру бар бул жерде. Айтпайбы, ар кошконбуз. Мисалы, буягы Алайдан болсо, буягы Советтен бар. Мен, мисалы, өзүм Жалпакташып Таздар болом. Өзгөн. Өзгөндүк. Мына Таш Арыкта жорларыбыз бар. Ар жерден барбыз. Бирок ынтымакпыз, аябай ынтымак жашайбыз. Ар кошкон эл ынтымак болот да. Баарыбыз бир келген поколение катары кишибиз да. Бизден келген мурдагы аксакалдардын көбү өтүп кетти. Бери келген аксакалдар аябай жакшы иштерди кылган. Ынтымакчылыкка чакырып, ошолордун жол жобосу ушуга жетип атабыз. Салт демелер дагы аралаш. Салт кадимкидей. Ар жакта мурда эч неме жок, өзүбүздүн салтыбыз башка. Биздин салт башка айылдарга салыштырмалуу аябай жакшы. Өздөрү да суктанат баары. Кандай өзгөчөлүк бар? Жаштарды уюштуруп туруп эле мынаны мындай кыла балдар десең, кыла беришет да. Башка айылда аны кылбайт да. Демек, эң ынтымактуу айыл. Ынтымакчылык бар бизде. Аксакалдардын сөзү таштабайт. Быйылкы эле неме менен мына ушул былтыркы жылы, мурдагы жылы неме линия тарттык, мына прожекторлорду койдук, светтерди. Жол көчөлөргө ушуну башын баштап биз баштап койдук эле. Мен ошону иштейт деп болчумун, айыл башы болуп көп жыл иштедим ушул айылда. Анан иштеп жүргөн убакта балдарды, бүтүрүүчүлөрдү алдап, агылып бугулуп жүрүп, ошолордун акчасы менен бүтүрүп, жарымын бүтүрдүк эле. Былтыр мына калганын бүтүрүп, мыйга жеткирип койдум, мектепке жетти. 10 жыл баягы бүтүрүүчүлөр кылган да. Мечит жолугушууга келгендер. Анан дагы башкалар эми жол жобо мындан кийин уже болуп атат. Былтыркы жылы анау ылдый жагыбызда көпүрөбүз бар болчу, көпүрөнү бүтүрүштү. Балдар инициативасы менен, ошого ошонун неси менен бизде аябай жакшы иштер бүтүп атат. Баягы жылдагы проблеманы жылда өзүбүзчө бүтүрүп атабыз. Айтып деп аксакалдар жаштарга түшүндүрөт, жаштар ошону аткарып атышат. Айылдын жашоосу жакшы, кудайга шүгүр. Негизи кышында ушинтип иштер эле жок экен да. Ооба. Жөн эле жүрө бересиңер? Жок, жөн эле жүрбөйбүз. Эмне кыласыңар? Биз окуучу болгон үчүн көбүрөөк окуу менен алек болобуз, олимпиадаларга даярданып, кружокторго катышып. Сен кайсы сабактан олимпиадага барасың? Тарыхтан. Тарыхты өтө жакшы билесиңби? Жакшы, колдон келишинче жакшы эле билем. А келечекте ким болгуң келет? Журналист. Журналист, жакшы. Буюрса, ушинтип жүрөсүң, айылдарды чагылдырып. Буюрса. Буюрса. А негизи буяка мен дайым берем, күйөө болуп келип калсаң, эмне өзгөчөлүктөр бар күйөө балдар үчүн? Же сынап көрүшөбү балким? Баягы башка жактарда мындай отун жардырып немелер бар экен, бизде андай жок. Күйөө бала биринчи келгенде бизде көбүнчө сыйлашат, мындай калың төшөккө отургузушуп, эки кабат, үч кабат салышып, болушунча, колунан келишинче сыйлашат, бирок мындай сынашпайт. Сынашпайт. Ооба. Сыйлап эле турушат. Сыйлашат биринчи келгенде. Анан канча калың, кыз бала канча калың бериш керек? Ар кыл: 150 000, 200 000, 120 000, ошондой. Мал жандык? Мал 10 кой берилет, анан кыл куйрук деп коет. Мал мындай. Жылкы. Жылкы берет же мал берет да мындай. Демек, Жаңы-Арыктан кыз алыш өтө кыйын экен. Анчалык деле эмес. Анчалык деле эмеспи? Калың кымбат экен да. А жаңы келген келиндер үчүн кандай өзгөчөлүктөр бар? Эртең менен туруп эшик шыпырышабы? Эшик шыпырат. Жаңы келген келиндер бизде эртең менен туруп эшик шыпырып, анан кийин үйүндөгүлөргө тамак, эртең мененки чайды даярдашат. Анан ошол менен үйдөгү жумуштарын, милдеттерин кылып кетет. Азыр биз сыйгалак дейбизби? Ооба. Бияктан айылдын баардыгы көрүнөт экен да? Ооба. Дайым тез тез эле чыгып? Ооба, тез чыгып турабыз. Кимдер менен? Классташ кыздар, балдар болуп чыгабыз. Бияктан мектеп дагы көрүнөт. Көрүнөт. Мектептен чыгып эле? Жок, кечинде чыгабыз. Кечинде чыгасыңар, э? Мектеп жөнүндө айтып берчи, мектеп мага кызык болуп атат да, канча окуучу окуйт? Мектепте 250дей окуучу бар. Бирок так аныктамасын билбейм. Мектебибиз 11 жылдык? 11 жылдык мектеп. 11 бүткөндөн кийин окуучулар жогорку окуу жайларга барып окушат. Көбүнчө кайсы, Бишкекте окушат же Ошто окушат? Ошто окушат бизде көбүнчө. Көбүнчө Ошто окуйт, э? Анан лицейлерде окушат. Лицейде окушат. Билим берүү кандай мектепте? Жетишкендиктериңер барбы? Мектепте жетишкендиктерибиз бар. Көбүнчө маданият тармактан былтыр баягы Алайда чоң неме болгон. Ошондо мектебибизде 5 класстын окуучусу. Эмне болгон? Мындай жаштардын конкурсу. Конкурс болгон, ыр би, баягы көркөм окуу боюнча. Ошондо 5 класстын окуучусу биринчи орунду алып келген. Экинчи орунду комуз кружогу да болгон, немеси да болгон. Ондон экинчи орунду алышкан биздин кыздар ансамбль. Ошол эле ийгилигиңер, башка жокпу? Дагы көп. Башка көп. Алай районуна карап, бирок Кара Суу районунун аймагында жайгашып калганда кичине кыйынчылыктар болбойбу силерде? Кыйынчылыктар болот. Мындай Алайга барганда мындай көбүнчө кышында болот да, олимпиада немелер барганда жолдор тайгалак, муз болуп калат, ошондо бара албай калат көбүнчө эле. Анан дагы андан сырткары ата энелер алыс жака анча жөнөтпөй коюшат кээде. Бирок көбүнчө барганга аракет кылабыз. Азыр эми кыш болуп атат, тилекке каршы. Жай болгондо азыр эмне болмок эле, биз эмне кылып атат элек ушул сааттарда? Жай болгондо талаада дарбыз чыгып атат болушубуз керек. Же болбосо мака кайрып, ошондой күздө ошондой болот. Күздө мака кайрылат. А жазда болсо эмне болот? Жазда болсо ошолорду эгилет да, эгин эгилет. Эгин эгүүгө кыздар силер да чыгып жардам бересиңерби? Кээде эле чыгабыз, калган убакта эркек балдар кылат. Айназик, сага чоң рахмат. Бүгүн ушул өзүңүн айылыңы тааныштырууда биздин чыгармачылык топко өтө чоң жардам бердиң. Сага ыраазычылык билдиребиз. Ата энеңе рахмат. Окууларыңда ар дайым ийгиликтер болсун. Ошентип биздин сапарыбыз аягына чыкты. Кийинки серия мындан да кызыктуу болот, анткени биз сиз менен Кара Суу районуна караштуу Шералы Бөрүлүк айылынан жолугабыз.